Баарыңарга салам! Менин атым Фархат. Мен «Мектеп шайлоосу» сериалында Алтынбекти ролун ойнодум. Өткөн серияда Алтынбек өзү кысымга кабылганына күбө болдуңуз. Деги сага эмне жардам бере алат, билбейм. Деги сенин колуңан бирдеке келеби өзү? Жанагы темселеген текст кыздан утулуп калчу болсоң, таарынба. Мен эл караган бетимди жер каратпа, уктуңбу? Кандай ойлойсуз, ата эненин мамилеси баланын агрессор болушуна таасир этиши мүмкүнбү? Албетте, бул суроого так жооп жок. Айрым үй бүлөлөрдө балдарды катуу тарбиялап, алардын муктаждыктарын көз жаздымда калтырышат, коркутуп, терс эмоцияларын чыгарууга тыюу салышат. А мындай учурда алар мектеп чөйрөсүндө Алтынбекке окшоп башка балдарды кысымга алып, өздөрүн маанилүү сезүүгө аракет кылышат. Ошондуктан рекетчиликти токтотуу үчүн анын курмандыгына гана эмес, агрессорго дагы жардам берүү керек болот.